Долбоорго катышуу менен ишкердүүлүк эмне экендигин билдик да. Ишкердүүлүктү нөлдөн баштап. Бул аракет долбоорунун алкагында биз бала бакча ачуу ишин ишке ашырдык деп айта алам. «Айданек» деген ат менен бала бакча ачтык. Бул Бишкек шаарынын Ак Ордо эки конушунда жайгашкан. Кандай болор экен, бала бакча ачкандар деле жабылып калып атат го деген ой менен баштадык эле. Бирок ушул бизди жаңы бала төрөлүп, кадам шилтеп, анан өйдө басып, анан чоңоюп чоңоюп кетет го, ошол сыяктуу жетелеп келаткан өңдүү болду. Бизди окутуп аткан, бизди ушул аракет программасынын алкагында окутуп аткан биздин тренерлер, уюштуруучулар бир эле бала бакча менен чектелип калбастан, биз эми андан аркы ишибизди улантып, билим берүү борборун ачсакпы деген да ойго келип атабыз. Ошо конуштан эле мугалимдер бар экен, жаш мугалимдер, билим бүтүп туруп жумуш таппай аткан айымдар бар экен. Ошолор дагы аябай кызыктар болуп атышат. Ушундай эле айымдар көбөйө берсе, аракет кылса, сөзсүз түрдө өз жемишин берет дагы, жашообузду оңдоп алууга шарт түзүлөт деп ойлойм. Бишкек шаарындагы Ак Ордо конушу, ТЭЦ 2 деген аймакта жакын турган Ак Ордо 3 конушу бар. Мына мындай Ак Ордо 3 жаңы конушу. Ушул жаңы конушка өтө муктаждык кайсы дегенде, кенже курактагы балдарга билим берүү экен. Ошондуктан мына монтип биз «Айданек» деген бала бакчаны ачып атабыз, буюрса. Мына бул жакта биринчи этажында «Нур билим» окуу борбору бар. Бул болсо балдарга мектепке даярдоо, шаар окуу, үй тапшырмасын аткаруу деген сыяктуу жакшы билим берип аракет кылып аткан мугалимдерибиз бар. Мынакей, ушул аймакта жайгашканбыз. Мынакей, жаңыдан эми ушул 2024-жылдын ушул 16-сентябрында ачылып баштайт деп турабыз. Бүгүн болсо 9-сентябрь. Азыр кандай, ич жагы кандай, эмне аракет болуп атат, көрсөтөйүн. Мынтип киребиз дарбазадан. Киргенде мынакей мындай эшиги. Бул ал эми короосуна болсо жаңы эле биз башкалардан сураштырып отуруп, мындай бала бакчага керектүү, балдарга керектүү буюм тайымдарды, мебелдерди ал жактан алып келдик. Колдонулган болсо дагы, бизге баш жагын ишти баштап кетүүгө жардам болот. Ошондуктан мына мынтип кыздар жардам берип атышат, жууп тарап атышат. Иш илгери, кыздар, жакшыбы иштериңер? Жакшы. Эмне, өзүң көтөргөн атасыңбы же барса? Мына бала бакчанын методиси биякта. Эмне кылыш керек экен? Мына мындай балдар ойной турган орундуктар бар. Мынакей, ушундай селкинчек. Эми аз аздан кичинеден чогултуп, бирткеден аракет кылып атабыз биякта. Мынакей, тиякта баннерлер бар, алар коюлат. Ошентип алгачкы, биздин алгачкы иш кадамы. Мына эми бала бакчабыздын бөлмөлөрү ремонт болуп бүттү. Мынтип эми уборкабыз башталды. Биздин кызматкерлер биякта жууп тазалап. Тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.